Орус тили жылдызда, биздин улуу заманда. Бирок кыргыз кыргызча сүйлөбөсө жаманда. Кыргыз тил бактын, кыргыз тил сактын, кыргыз тилде сүйлөлү, кыргыз тили сөйлөө. Эне тилин билбеген эси жогун аныктайт. Эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарытпайт. Кыргыз жараны, эне тилиң болгон кыргыз тилин барктай бил. Кыргыз тилинде эң жакшы сүйлөгөндү жана жазганды үйрөн. Кыргыз тили жашап турса, биз чыныгы улутпуз. Ата, апа деген сөздөр бар үчүн биз улуубуз. Кыргыз тили бизге керек. Биз кыргыздын улуубуз. Эне тилин сактай билген жаңы дордун мунубуз. Керек. Улут тилин билели деп айткан сөзгө эмне себеп? Кыргыз тили жашап турса, биз чыныгы улутпуз. Ата, апа деген сөздөр бар үчүн биз улутпуз. Дүйнөдөгү бардык элдин ыйык көргөн тили бар. Ошол тилди сыйлаш үчүн опол тоодой тили бар. Кыргыз тили бизге керек. Биз кыргыздын улуубуз. Эне тилин сактай билген жаңы дордун муунубуз. Кыргыз тилим көнөрбөс, өчпөс тилим. Ата журтум кыргыз тилин сактаган, алтын, байлык, мансап үчүн сатпаган. Адам болбой өтсүн кыргыз элимде, жан болбосо эне тилин барктаган. Кыргыз тилим менин дилим, сүрөнүм, алмаштырбайм тилдерине бирөөнүн. Кыргыз тилим дагы өскүн, өркүндө, ошол менин сага болгон тилегим. Ким барктаса өз энесин, өз тилин, барктай билет дүйнө элин, көп тилин. Ар улуттун энеси улуу, тили улуу, өйдө, ылдый деп айта албайбыз эч бирин. Тилин баалап, барктап, сыйлай билген адам эч качан эч нерседен кем болбойт. Урматтуу кыргыз элим, Кыргыз тили күнүңүздөр менен!